الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد. Урматтуу мусулман бир туугандар, мен ойлойм, ар бирибиз бул жерден өзүбүздү ката, өзүбүздөн бир күнөөкөр эсептейли. Баардыгыбыз азыр жүрөктү тазалай турган учур келди. Аллага жалдырап, жалбырап, тооба кылып, истигфар кылып, баардык мусулмандарга жакшы күмөн кылып, жүрөгүбүздө сыйды, урматты толтурайлы, ынтымакка келейли. Ынтымак баардыгын жеңип өтөт. Эми кек сактап, жүрөгүбүздө душмандык, кармаштык, бул дүйнөдө да жакшылык алып барбайт, кабырдагы жашоо, акыреттеги Алланын алдында турган жашоого да эч качан жакшылык алып барбайт. Ошон үчүн жүрөгүбүздү тазалап, бир, иншалла, бир чын жүрөктөн кучакташып, бир нанды эки сындырып, эки бөлүп жеп, кандай кыйынчылык болсо, чогуу көтөрүп өтөйлү. Алла Тааладан жардам сурайлы, бекем болойлу, ыймандык дүйнөдө дагы, акыреттикте да дос болойлу. Саламу алейкум рахматулла. بسم الله.